Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр. Эфирде замандаш залкарлар көрсөтүүсү. Бүгүнкү көрсөтүүнүн мейманы СССРдин эл артисти, Кыргыз Республикасынын эл артисти, СССРдин мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, Кыргыз элинин чыгаан режиссеру, заманыбыздын залкар инсандарынын бири коомдук ишмер Болот Шамшиев. Болот ага, саламатсызбы дагы бир жолу? Арбаңыз, биздин студияга кош келиңиз. Биз сизди көргөнүбүзгө өтө кубанычтабыз. Ушул заманыбыздын залкар инсандарынын катарында дагы аман эсен жүзгө чыгып жүрө бериңиз дегибиз келет. Мына быйыл эле сиздин 75 жылдык торкулуу тоюңузду баарыбыз кубанычтуу ушундай тойлодук десек туура болот кыргызча айтканда. Дагы мындан ары көп жашаңыз, жүзгө чыгыңыз. Ушундай улуу инсан кайдан төрөлдү? Кайсы жердин кулунусуз? Кайсы жерде балалыгыңыз өттү? Кандай үй бүлөдө өстүңүз? Биз абдан жакшы билебиз сиздин ата энеңиз тууралуу. Өнөрдү баккан, өнөрдү ардактаган үй бүлөнүн кулуну экениңизди ошентсе дагы өзүңүздүн оозуңуздан уккубуз келет. Ушул бүгүнкү күнү 75 жашка келип олтуруп балалыгыңызды эстейсизби? Сөзсүз дайым эле. Себептен баягы канча жыл өтүп баратса, эң көп баягы балалыктардын өзүнчө картиналар чыгат. Баягы түштө көрөм дайым эле. Ушул биздин Эркиндик бульвары, Нижинский көчөсү, мен эски ата энемдин үйүн, анан мен өскөн болчум, атам согушка кетип, тайэнемдин колунда калган болчумун. Тайэнем болсо мына Орто Сайдан жакын эле жерде жашаган, бир кичинекей бир үйдө болчу. Ошол эстен эч качан кетпейт, дайым эле ушул баягы түштө келип калат. Анан ошо Басбелтөктүн тоосун басып, баягы мергенчиликке чыгып, лыжаны тээп, ошону дайым эле эсиме келет. Бир топ адамдар таң калат, сиз, Болот Төлөнович, ушу Бишкектин шаарында туулуп, ушу асфальттын баягы мальчик дегенде, асфальттын баласы дегенде айтса болот, кантип эле турмушун билесиз, ушу айылдын адамдардын мүнөздөрүн, и так далее. Мен айтып атам, мен тайэнемдин колунда өскөн болчумун. Биринчи класска чейин бир да орусча сөздү билген эмесмин. Анан орус мектепке киргенде просто тыюу салынды кыргызча сүйлөгөнгө. Себептен баягы үйрөнбөйт деп. Азыр болсо башкача. Мен кичинекей уулум азыр биринчи класска кыргыз мектебине бердим. Эми мугалими айтып атат, силер үйдө орусча сүйлөбөгүлө, кыргызча эле сүйлөгүлө. Вот биз азыр ушу наоборот жасап атабыз. Ушундай мезгил келди, жакшы мезгил келди. Кайсы мектепти бүтүрдүңүз? 6-чы мектеп. 6-чы мектепте. Ошо бульвардын жанында болсо керек эле, бульвардын жанында. Ошол мектепти бүтүргөндөн кийинки жолуңуз кандай болду? Сиз эми ушул кино тармагына кандайча кеттиңиз? 58-жылы, эрте, где-то 8-чи же 9-чу класста мен Таекем деген Самар Мурзакожаев деген киши болчу, абдан ушундай таланттуу, аябай баягы дүйнөсү кенен ушундай адам, ак көңүл болчу. Анан келип мага айтып атат, Москвада институт кинематографии ГИК деген бар. Ошого кирбейсиңби? Кайсы факультетке барайым деп сурасам, ошо артист болбойсуңбу? Сен ушундай жакшы ойнодуң, спектакльди биз кородо кадимкидей спектакль койгон. Болуптурбу, барайын ушу артистический факультетке десем эле энем болбой калды. Жок, артисттер баары бузулган, эч качан артист болбойсуң, тиги муну. Анда мен айттым, анда мен режиссер болоюн. Режиссер боло берет. Баягы сыйлаган болчу режиссерлорду. Себептен режиссер менин мамамдын
көзүнчө такой солидный адамдар болгон. Ошондой өтүп дайым эле балалык кезимде анан Бишкек шаар башкача болгон да. Кичинекей шаар, канча бир 200 миң адамдар жашаган болчу. Болот ага, бул суроону сураганым ошол сиз ГИКти бүтүп келгенден кийин тарттыңыз да эми. Мына Караш фильмин сиз 26 жашыңызда тарттыңыз. Ысык көлдүн кызгалдактарын 28 жашыңызда тарттыңыз. Бул өзгөчө бүгүнкү жаштар үчүн өзгөчө өрнөк. Демек сиз ошондо ошончолук даярдык менен келдиңизби, же ушундай сизге ишеним артылдыбы, же өзүңүз коркпой ошондой баягы тарыхый, драмалуу, мисалы Караш фильмин алсак, ушундай чыгармага кантип белсендиңиз? 5 жашымда атам Москвадан Манас деген китепти алып келген. Чоң кызыл китеп, 100 рублевый Манас дейчү ошону. Дайым эле ушул барактардан карап, Манасты көрүп, мен билбейм ушул Манастын арбага кирдиби же кандай болду. Ушул менен жашап келатам. Биринчи дипломный фильмим Манасчы болчу. Саякбай Каралаев менен 2 жыл жүрдүм. Мен ойлоп атам, ушу Сакемдин таасири тийгенби же кандайбы. Анан менин тай жездем, чоң тайдай болгон, Осмонкул Бөлөбалаев. Себептен менин тай энемдин сиңдиси Сакемдин жолдошу болчу. Жубай. Да, жубай болчу. Так что атам акын болсо, тиги тай жездем чоң акын, төкмө акын болсо, Аккан арыктан суу агат дейлип атасыз. Чыңгыз Айтматовдун жанында сиз мындай караганда ошол Татарстандагы жанагы белгилүү фестивалдарда дагы көп учурда жюри башчы болуп жүрөсүз. Ошондо да айтып атпайсызбы, сиз мен ошол Чыңгыз Айтматовдун мындай бир туугандай болуп калгам, мен ал кишини өзүмдөн ушунчалык кеңешчим катары көрчүмүн, насаатчым катары көрчүмүн деп. Ошо эрте келген турналарда сиз канчалык деңгээлде ошол сценарийиндагы, режиссерлук иштериңизде дагы кандай кеп кеңешип тарттыңыз ошонучу? Себеби дегенде албетте бул эми согуштан кийинки убакта тартылган фильм, ошол согуштун убагын көрсөтүү сөзсүз кажет эле да. Ошондо кандай кеңешчилерди пайдаландыңыздар? Эмнени издейсиз ошо эрте келген турналар тарткан күндөрүңүздө? Эрте келген турналар себептен, конечно, это баягы бала кезде Чыңгыз Айтматовдун ол өзүнчө такой биографический десе болот. Мен ушу кантип ушундай улуу жазуучу болуп калды. Бир тоонун арасында Шекер деген бир айыл. Аны даже картада жок ушундай айыл десе. Кантип эле ушундай бүткүл дүйнөгө чыккан гениальный жазуучу болгонун себеби деп ошолду көзүм менен. То есть это как-то в какой-то мере исследовательская вещь деп болдум. Экинчиден мен менен Чыңгыз Төрөкулович менен 12 жыл айырмабыз. Мен бала кезим ушу согуш бүтөрөндө. Как это? 6-5 жыл өткөн ушу. Все сохранилось. Баягы эсибизде канча согуштан келген баягы фронтовиктер, буту жок, майып, чолок, тигимуну базарлар, толкучкалар, айылда кандай болгон ушу. Баары эсимде да. Как-то врезается в память дегендей. Поэтому мен ойлогон болчумун, ушу просто обязательно тартыш керек. Себептен канча жыл өтсө, ошол мезгилден жаңы баягы генерация, жаңы баягы муундар чыгат да, биздин жаштар. Для них это как бы какое-то определенное учение. Буларга сабак да, туурабы? Потому что ар кайсы жаш бала ойлоп атат, адам болгону кантип болуш керек. Поэтому Чыңгыз Айтматовдун жазган алардын аныкын романдары это прежде всего школа жизни. Ушу биздин турмуштун мектептери. Биздин азыр мектепке жетпей жатат.
Түгілбай Сыдықбековтен, Алы Тоқонбаевтан, Жомарт Бөкенбаевтан, Мұқай Әлебаевтан, дағы бізде аябай көп. Темірқұл Металиев, қанша залқар біздің баяғы жазушылар, бірақ киноға түскен емес. Азыр ешкім кітепті оқымайды. Ну, хотя бы через кинематограф, что как учебное пособие можно сделать. Ошондуктан мен ойлоп атам, ушу санат деген ушу силердин телерадиокомпанияга ошондой программа керек. Вот. Буюрса. Кудай буйрса биз сөзсүз сиз менен иштешкенге жан дилибиз менен даярбыз. Болот ага, мына өзүңүз жогоруда айткан ошол сиздин дипломдук жумушуңуз ошо Германияда өткөн фестивальда, мисалы ошол Манасчы чоң баягы алтын медальга ээ болуп, сизди шыктандырганын албетте биз түшүнөбүз. Албетте. Ошол эле учурда мындай бир суроода, мисалы сиздин акыркы ушул интервьюларыңызда сиз өзүңүз жөнүндө айтканда айтып жүрөсүз. Мисалы Джеймс Кэмерон мисалы Аватарды тартып, өзүнүн жүрөгүндөгү нерсесин тартты дейсиз да. Бирок мен Манас жөнүндө тарткым келет дейсиз. Манас үчүлтеген. Же болбосо Манасты фильм катары кандай көрүпсүз, кандай тарткыңыз келет? Же бүгүнкү күндөгү техникалык каражаттардын, жана биз 3D деп атабыз, ушул жагдайды эске алып атасызбы? Кандай тарткыңыз келет? Манас — это грандиозная тема, конвенциальным методом тарткан болбойт. Бул чоң философия, бул баягы тарых, бул антология всей нашей кочевнической жизни. Вот. Биз азыр өсүп баратабыз. Вот биздин коомубуз, кыргыз коомубуз, как общество, она только растет еще. Мы многого не знаем. Вот. И ошондуктан бара менен ошо баягы үйрөнүп атабыз. Вот мен баягы билгеним, менин тиги ичимде тапкан нерселер, аны жаш муундарга, конечно, передача должна быть. Я же тоже в свое время учился. Вот, Муратбек Рыскулов, Савира Даркун Куюкова, да, Темиркул Металиев, биздин үйүздө, Жомарт Бөкенбаев, башкалар баары. Түгілбай Сыдықбеков мага кезде болот да. Сейтен менен мамамдын сиңдиси, эже сиңдиси, кимдин Түгілбай Сыдықбековдун жубайы болгон да. То есть мы все, как говорится, родственники, все повязаны. Вот. Түкөмдө просто он перед глазами меня стоит. Вот. Ошондуктан вот это все это надо передавать, нельзя это оставлять у себя. Аны элге бериш керек. Вот. А мен 25 жыл бир да кинону тартпай отурдум. Азыр ошо пайдаланып, бул Шамшиттин мен билгени ошо элге калтырсын дегендей болбой эле, наоборот, что такое, я не знаю, ничего, что происходит, ошо таң калам. Сиздердин билген тажрыйбаңыздарды алып калса болот эле деген ойду айтып атасыздар, туурабы? Конечно, ошол кеп ошондо болуп атат. А эмне себептен, мисалы Советтер Союзу убагында ар бир советтик курамга кирген, мисалы, Советтер Союзунун курамына кирген 15 республиканы дейлик, Грузия фильм, Өзбек фильм, Кыргыз фильм деген өзүнүн бир жүзү бар эле да. Азыр албетте андай эмес. Эми бүгүнкү күндө Кыргыз фильмден менен кандай алакадасыз, кандай иштешесиз? Ну, во-первых, государственное кино жок. Мамлекеттик кино жок bizde. Есть частное кино. Азыр баягы это такое чисто такое партизанское движение. $5,000, $10,000, $20,000 ошо тартып атат. Между прочим, мен Голливудка барсам, оказывается, там каждую неделю по одной премьере. Обязательно в неделю одна премьера фильма нового должна быть. Нигде этого нету. Только у нас, в Кыргызстане, каждая неделя премьера. То есть мы уже догнали по количеству Голливуда. Бирок сапаты жагынан ага жете албайбыз го. Да, бирок баягы кыргыздын сөзү бар, саны көп, сапаты жок. Но это тоже временное явление. Когда-то 100 жыл мурун американское кино такое же было, как у нас. Анан кийин бара-бара баягы чоң, баягы усталар чыкты. Так что я думаю, что вот Төлөн Шакеев, Мелис Букеев, мен ушу Чыңгыз Айтматов баш болуп, это воспоминание о будущем. Мы чуть-чуть забежали вперед. Это через, может быть, 30 лет будет такое кино, как мы снимали 50 лет назад.
Биз билгенден сиз абдан мыкты жазасыз. Азыр романдар жазып жүрөсүз. Мен ушул спонсорларды издеп жүрөм азыр. Собрание сочинений хочу 3 или 4 тома сочинений хочу выпустить. Ал бир экинчиден вот я хочу создать вообще телесериал. Вот телесериал, и написал я 10 серий уже, пилот называемый, под названием «Тайна сокровищ тамплиеров». 13-чі ғылымдың аяғында, 14-чі ғылымдың башында Филипп IV деген сұлу, такой жестокий король чыккан, и всех этих рыцарей и тамплиеров, они все уже графы, герцоги, виконты, бароны, это цвет наций, европейских наций. Барын арестовать клуб, в общем, больше 13 тысяч, 68 человек он сжег вот, на костре. И вот они бросились бежать по Великому Шелковому пути. И Кыргызстанга келип тақап қалады. Ысыкөлдө. 4 жыл жашайды. Ошо 4 жыл жашағаны, тамплиердің жашағаны Ысыкөлдө, это предмет для большого романа. Сиз бул жерде тарыхый бир булактарга таянып атасызбы же? Конечно, конечно. Көркөм. Баягы, ну, во-первых, о тамплиерах очень большой материал, очень богатый материал. Он полностью исследован. Вот. А тиги 14-чі ғылым кыргыздар жөнүндө, то есть так называемый доколониальный Кыргызстан, он плохо изучен. Есть редкие какие-то, вот, например, Рашат один есть, на летописец Газанхана. Вот. Теперь есть российский историк Стелецкий. Ошо Стелецкий жазды, тамплиер келип, ошо алтынын ошо жашырып, ошо койгону ошо Ысыкөлдө деп. Ушундай гипотезасы бар. Вот ошо гипотеза таянып, мен ушундай сценарий жаздым. Но суть не в этом, суть в культуре. Это столкновение двух культур. Культура Запада и культура Азии. Потому что пришли графы, бароны, герцоги из Европы. Они же думали, что они пришли в дикий мир, а они попали в вообще абсолютно неведомую цивилизацию. А дороли вот это и монголы. Бирок кыргыздар монгол эмес да. Бирок у нас, конечно, родственная культура, кочевническая культура. Бирок өзүбүзчө. Динибиз башка монголдорго караганда, тилибиз башка и так далее. Так что это очень интересный момент. Ошону баягы 20-30 серияны мен ойлоп атам, ошо тартканга биз лайыкпыз. Уже баягы күчүбүз жетти. И экономически, и нашим уровнем сознания. Вот. Я думаю, что вот надо взяться за кыргызский сериал, чтобы создать промышленную основу индустрии кино. Буйруса, мүмкүн ошол ишибизде илгерилип кетет болуш керек болот ага. Себеби мына быйылкы 2-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюну бир аз баарыбызга бир өзүнчө дух берди го. Конечно. Бул дагы өзүнчө бир себеби өзүңүз Манастын 1000 жылдыгында ошол сценарийин жазып, мындайча айтканда режиссер өзүңүз болдуңуз. Эсиңдеби, да? Таласта кандай өткөрдүңүз? 2,5 часа, 4,5 тысячи, 500 всадников. Күндүз койгонбуз, түнчүндө эмес. Биз бүгүн сиздин урунттуу, эми өзгөчө ушу чыныгы кыргыздын кереметине айланган 3-4 фильмиңиз жөнүндө сүйлөшкүбүз келет да. Ушул Караш фильми. Мына биз жакшы билебиз, сценарийни Асаналы Ашымов жазган экен, Аким Тарази менен өзүңүз чогуу жазыпсыз. Эми ошондогу гениалдуу, ушундай залкар артисттер ойноду. Сүймөнкул Чокмолов, мисалы Советбек Жумадылов. Анан баягы бир ушул Караш фильмин тартууда ар кандай бир кептер бар десек болот. Караш фильминдеги албетте өзүңүз белгилегендей советтик баягы киноиндустриянын талабына ылайык тарттыңыздар, бирок ошол эле учурда бир цензурага туура келбеген жерлерди алуу болдубу же сиздерден бир талап коюштубу? Баягы кичине бир такой жала жапкан обвинениялар болду. Себеби мен кинону тартып бүткөндөн кийин ушу Казакфильмдин киностудиянын директору мага бир кагаз жазды ЦК партияга. Националистические элементы, вот, тиги муну каршы ушу
деп и так далее, что она мен ушул қағазды оқығанда Москвада маған берішті. Вот на вас написали, деп, вот, письмо накатали, деп. Ну, честно, если был бы 37-й год, меня расстреляли. Вот. Бир топ кыйынчылыкты көрдүк. Ак кемеде кандай болду? Эми мисал карасаңыз, ушундай кандай салкарлар менен иштедиңиз? Өзүнчө миле ушунча жүрөк кубанат. Сабира Күмүшалиева кандай гениалдуу. Супер артистка. Даркуль Куюкова. Даркуль Куюкова. Я просто очень жалею, что мен баягы же материалым жок, же баягы тиги единица жок. Мы не смогли снимать, в общем, а ей нужно было персонально. Мен баягы өзүм кинематографический карьеранын башында Даркул эжеке менен бир киного түшкөн болчумун, Аптап Знойго. И вот я должен сказать, что она удивительная актриса. Она совершенно неиспользованная. То есть вот она, как говорится, в себе унесла вот весь свой гениальный заряд. Вот. Ну, Муратбек Рыскулов, можно и не говорить о нем, но особо я хотел остановиться на Советбек Жуматове. Все-таки Хараш, на него работал материал на Шимакулов. Шимакулов же ведь не артист. Я его просто көчөдөн алып келдим. Анан кадимкидей по программе театрального института я ускоренным методом ушел 3 айдын ичинде мен үйүмө келип, каждый там несколько часов я с ним занимался. Всю программу прошел театральный институт. А Советбек Жумадылов — это человек, который был уже в полном расцвете. Мен атайын баягы Абай Кунанбаевдин гримин кылган болчумун. Жасоолдун ролунда. Вот. Ну и что? Вот. Тиги Казахстан использовал Советбек Жумадылова, не использовали. Мне очень обидно, жалко. И у нас мало картин, у нас мало денег было, республика не кинематографическая была, поэтому у нас многие артисты, не проявив себя, не показав себя, они ушли. Мне вот обидно за артистов, потому что им надо дать, показать, чтобы они могли почувствовать счастье вот, искусства, вот, творчества. Өздерінің талантын көргөзгөнгө, шарт түзүүгө. Мисалы, бүгүнкү күндөгү сиз эми жакшыбы, жаманбы жогоруда айтып атпайсызбы? Чындыгында фильмдер тартылып атат. Албетте баягы өтө аз акчага, мүмкүн өздөрүнүн күчү менен, абдан жөнөкөй, кичинекей бир фотоаппараттар менен эми. Это подвижность. Они все герои. Ооба, жылаңач баатырлар десе да болот. Да, жылаңач баатырлар. Бирок эми мүмкүн бул бир качандыр бир кезде бир сапатына өтөр, бирок ошондой болсо дагы азыркы күндө мисалы бизде деле кыргыз фильм дагы эле бар да. Ошол кинематографисттер бир чогулуп, бир кеңешип, бир ишке барып атасыздарбы? Этого не может быть, потому что поколение, которое пришло после нас, среднее поколение, вот, они, к сожалению, попали в вот этот период рыночного капитализма, базарного капитализма, вот, и они его восприняли как жесточайшая конкурентная борьба. Вот. Поэтому они как хищники, как волки, они должны всех, кто стоит впереди них, всех их растащить, раскидать и так далее. У меня же отняли кинокамеру, отняли деньги. Я уже начал снимать фильм «Призраки Орехового леса». Мне не дали закончить его. Вот до сих пор я сижу, мне не дали. Артисты есть, сценарий есть, костюмы есть. 3 фильма сняли. Ошол жана Жаңгак Токоюнун арбактары деп ошол фильмди баштадым деп атасыз. Бир топ тартылып да калган экен. Да, 3 фильма. Бул мамлекеттик заказ беле? Ну, естественно, это государство дало деньги. Но дело в том, что у государства у нас еще порядок не наведен уже. Дело в том, что люди не понимают, что пока не будет порядка в государстве, ни культуры, ничего не будет уже. Болот ага, мисалы мына көп учурда Советтер Союзу убагында цензурадан аябай аксадык дешет да. Абдан кысым көп болчу. Эми азыр болсо 4 тарабан кыбыла, мындай өзгөчө Кыргызстанда. Сөз эркиндиги жана башка дегенде, мына бүгүнкү күндө демек бул маселе чыгып атат, каражат маселеси. Жана ошондой эле жогоруда айтып атпайсызбы, бириктирүү маселеси, талап маселеси. Кандай кылышыбыз керек?
Ну, во-первых, өкмет должен опираться на какие-то очень профессиональные силы. Вот. Потому что иногда дают делать фильмы из бюджета, вытаскивая деньги людям, которые не имеют никакой профессиональной подготовки. Ну как можно? Это безответственно. Безответственные вот такие поступки. Но это было сделано вот в течение вот последних этих 5-6 лет. Ну, я думаю, что уже опомнились, и, наверное, будет какая-то другая программа. Хотя надо исходить прежде всего от сценария. То есть должен быть тендер, должен быть конкурс. Конкурс сценария. Если сценарий хороший, если его общественность, крымская интеллигенция принимает, его надо дальше пускать. А не так, что вот кто-то блатной есть, вот, кто-то, понимаете ли, приближенный к нашим властям. В общем. Можем сидеть, ждать, когда это все устаканится. Мы уже 25 лет потеряли, и крымский народ, не Болот Шамшиев, а крымский народ, у меня мой зритель есть, они потеряли. Они не видели фильмы. Я вот сейчас издам вот этот сборник, многотомник моих литературных вещей, и я должен сказать, что я думаю, что ряд людей, зрителей моих, они будут очень расстроены и скажут, почему человеку не дали работать. Практически, фактически запрет на профессию, на Болота Шамшиева, наложен запрет. Но я все-таки думаю, что это не специально сделано, а это просто в этой каше, в этой неразберихе. Мүмкін тиги жаққа жетпей атат деп, же жетіп эле атабы, кандай Не дейсиз? знаю, в общем, я пытался попасть к президенту, но он меня не принимает. Болот ага, мына сиз ушул анык залкарлар менен иштедиңиз, анык залкарлардын жанында жүрдүңүз. Ошолорду мына бүгүнкү күндө азыр сиз 25 жыл кыргыз эли сизди жоготкондой эле биз ошол залкарлар жөнүндө бүгүн эч бир маалымат ала албайбыз да. Сиз ойлойсузбу ошол залкарлар деңгээлинде эстелбей жатат деп, же жакшы эле эстелип атабы, кандай деп ойлойсуз? Нет, вообще уровень культуры нации, если в коме на чтобы так четко сформулировать. Уровень культуры нации заключается в том, чтобы уметь видеть, что хорошо, а что плохо. Нельзя, чтобы занимался мошенничеством. Нельзя, чтобы пустых людей чествовали, поднимали до неба. Такое общество не имеет права допускать такие вещи. Общество должно стремиться, чтобы было качественно, лучшее. Потому что качественное и лучшее, оно должно служить примером молодежи. Но если мы выпускаем безграмотных, понимаете ли, студентов учим, безграмотных учителей выпускаем, потом они идут в школы, как они будут учить детей? Безграмотные учителя, как будут учить детей? Как можно учить культуре людей, если они сами бескультурны? Хотя идешь по Волжскому базару, можешь ногу сломать. Вот когда этот бардак кончится, когда на Секуле бардак кончится, когда наша промышленность бардак кончится, вообще всюду бардак. Я за твердую власть. И вот если там наш какой-нибудь президент, я не хочу говорить Атамбаев или Бакиев или Ахаев, я скажу любой президент, если он хочет посадить кого-то, пусть сажает. Потому что нельзя, чтобы было все позволено, все дозволено. Вот этому надо ставить конец. Тартип дейсиз. Тартип болуш керек. Пока тартип не будет, ничего у нас не будет. Понимаете? Сизди биз Назарбаев менен да жакшы мамиледе экениңизди жакшы билебиз. Казакстанга байма-бай барасыз. Ошол эле учурда Никита Михалков менен дагы жолугушууларыңызды аябай жакшы билебиз. Сиздин бир айткан сөзүңүз бар. Индия менен Кытай менен биргелешип бир топ жакшы иштерди жылдырсак жакшы болот эле деген. Ушул сунуштарыңыз бир ишке аштыбы же ошо долбоор боюнча эле калып кеттиби? Долбоор боюнча себептен баары все зависит от источника. Вот, например, в Голливуде мой сценарий приняли. «Танго любви». Шикарный сценарий. Его приняли. Но они сказали, будет республика, Кыргызстан будет финансировать. Я повез министра культуры в Лос-Анджелес. Кимден убагылы анда? Бизде да министрлер бат эле алмашып атпайбы? Министр Раевич. Он отказался. Он сказал, я не могу финансировать. Я не знаю. У меня нет источника.
И тогда американцы сказали, ну, если нет источника, если Кыргызстан не заинтересован в этом проекте, как мы будем снимать такой фильм? Понимаете? А 20-й Фокс проявил интерес к этому делу. То есть пока у нас здесь, в Кыргызстане, не захотят. Вот первый культурный проект, масштабный, серьезный, это, конечно, Всемирные игры кочевников. В этом смысле Атамбаев, я не хочу его хвалить, не хочу его ругать, я хочу сказать объективную вещь. Всемирные игры кочевников – это было то, что нужно на данном этапе. Бул биздин бир Кыргызстандын бренди болуп калса? Нет, суть заключается, что такое бренд. Вот я извиняюсь, вот ко мне пришли сусамырские аксакалы. Сказали, Боке, шу сагали ишенебиз. Ушу ким Кожомкул жөнүндө бир кинону тартып койчу. Кандай кино? Документальный же? Жок, көркөм кино. Булар аксакалдар билет. Они понимают разницу между документальным фильмом, коротким, и художественным фильмом. Потому что художественный фильм – это бренд. Понимаете? Вот мы сделали Чокморова, сняли его в фильме «Хорош-хорош», он стал брендом. Вот мы, значит, «Белый пароход» сняли мальчика. Мальчик в Париже уже, мальчик в Америке. В университетах мира как учебное пособие идет. Это бренд? Конечно, бренд. Михалков снял фильм «Урга» о Монголии. И он, когда его показал, он получил же за Венецианского льва за этот фильм. Вся Франция стояла в очередях в этот кинотеатр, и все захотели поехать в Монголию как туристы. Кожомкул – это сегодня. Это не Тайлак Батыр. Тайлак Батыр настолько немножко сказочный и далекий, когда вот есть Кожомкул, если Кожомкула снять, как бренд человек. И я бы даже сказал бы, баяғы Сусамыр емес, а может быть Кожомкулдың өрені, то есть страна силачей. Ал аябай баяғы балван, бирок балвандан баяғы батыр киши болчу. Он не только был сильный человек, но он еще был героем, который совершал поступки. Многие же не знают, никто о нем ни романа не написал, ничего не сделал. А я когда Аксакалова послушал, это такой материал, потому что период 20-х годов был страшный голод на Сусамыре. Люди умирали. Представляете? Вся Джумгальская, весь Нарынский регион, Сусамыр, все умирали от голода. И люди баяғы чоғылып, баяғы будайды чоғылып, и везли на мельницу, чтобы хоть чуточку прокормить людей. Это такая общинная была сборка. И начали грабить. По ночам прямо эти обозы грабить и так далее. Ананы ел пыйлап келди Кожомкулга. Давай, bizde вообще сақтағын. И он взял, он взял винтовку, қылыштын да алып, пошел, он один боролся. Только атын ұққанда Кожомкул ушул тиги арабалар менен баратат дегенде никто близко не подходил. Потому что он когда вот так вот взял за руку, Кажумкана, да? Он вот так взял за руку, когда здоровался, то сразу понял, что это Кармаган жери карышып деп. Да. Люди, которые его трогали, они говорят, это было не тело, а это был камень. Мен 66 жылы атайын 8 мартқа барып, кимдин мүржөсүнө, Кожомкулдун мүржөсүнө Куран окудум, бата тилеп. Баягы арбагы мени колдосуң, ушундай киного мен баштап атам, тиги муну деп өзүмчө. Бул менин баягы сырым болчу. Ушу биринчи жолу айтып атам элге. Вот, поэтому какая-то мере у меня обязанность перед Кожомкулом. Өзүңүз бир жоопкерчилик сезип, Да, Болот ага, мисалы сиз дайым айтып келесиз да, адам болуу, адамча жашоо. Мисалы Фудзиямада Кадыр түндө айдыр айтып атпайсызбы, ошондо Айтматовдун ошо бирден бир максаты ошол фильмдеги мен ошону чагылдырайын дедим, ошону көргөзөйүн дедим деп атасыз да. Мына бүгүнкү күндө сиз жогоруда айтып атасыз. Ошо
кыргыздын канында барбы бул көрө албастык? Бул эмнеден пайда болот? Же бул канында эмес? Биз кыргыз эли аябай мыкты элбиз дейбиз да, биз абдан айкөл элбиз, жакшы элбиз, март элбиз. Каяктан бул? Көрө албастык, то есть зависть — это не национальный характер. Кайдан анан бул кыргыздар көрө албайт деп Ой, это у всех народов. И немцы, и англичане, и китайцы, все завидуют. Потому что есть талантливые и есть бездарные. Бездарные всегда будут завидовать талантливым. Это уже драма. Потому что бирөөгө Кудай берет, башкага бербейт, эмне кылайын. Но суть заключается в чем? Я же как режиссер все время сталкиваюсь с людьми. Дело в том, что у каждого разный талант. Вот если ты талант, например, великолепный повар, оказывается, это высочайше уважаемая профессия на Западе. Повар. Мы же никогда его не уважали, поваров. Ну, мало ли что там, шорпо, великое искусство. А сейчас вот на Западе вообще это божество, эти повара. Но если повар начнет делать кино, он будет бездарем для кино. Или режиссер начнет готовить что-то, он уже будет там бездарем. Важно попасть, важно отбор делать. Это должна делать школа, это должна делать институт. Ну, естественно, талантливые люди. Кимдир бирөөлөрдүн колуна бийлик келип атат, алар сиздер менен мамиле түзбөй атат, анан өзүңүз айткандай таланты жок эле тааныш билиш менен иш кылып атышпайбы? Ага кандай дейсиз? Роза, пойми, что такое, например, необходимость? Это должна быть общественная необходимость. Пока все кыргызы не поймут, что нужно ценить таланты, а у нас все мозги, таланты убегают. Вот Азия Микс, талантливая команда КВН, убежала в Алмату. Атай Өмурзаков, я просто привожу сегодняшний пример, я не ныряю куда-то туда, потому что Атай Өмурзаков в основном за рубежом ходит. Чингиз Айтматов, когда написал свои великие вообще произведения, Джамиля, там, Бетмевет, Тегимну и так далее, что делал Союз писателей, Кыргызский союз писателей? Не от того, что это говорил Восток, а потому что от низкого уровня культуры, потому что им позволили это говорить. Вот я хорошо знаю, потому что это лично мне говорили. Болот ага, эми мисалы мына сиз ошону өз көзүм менен көрдүм деп атасыз. Андан бери жарым кылым өттү. Ошондон бери өзгөрбөсө качан өзгөрөбүз анан? Ну, что делать? Мында көрдүңүзбү, ачык суроо. Это вот трагедия кыргызской нации. Мы оказались в застое, мы законсервировались, мы перестали расти, мы попали в деградацию, мы пошли на уничтожение. И роковой год, это, конечно, 76-й год, когда было уничтожено Каканское ханство. Каканское ханство – это первое кыргызское государство. Нормальное, причем Бартольд говорил о том, что это одно из самых сильнейших государств Центральной Азии, потому что это были уже буржуазные отношения, вот, очень развитые, построили дороги, уже шло дело к созданию настоящей большой регулярной армии и так далее. После 16-го года, если бы не советская власть, если бы не пришли большевики к власти, от кыргызов вообще ничего не осталось. Болот ага, мына тарыхый маселелерден бери жака баягы пенделик маселеге келсек, эми өзүңүз жакшы билип атасыз, азыркы бүгүнкү күндө тарыхты кайра жазуу дагы өзүнчө бир күч алды да. Эгер мурун биз башкача айтсак, азыр такыр башкача айтып атабыз дегендей. Мен сиз менен ушул бүгүнкү күндөгү ушу кыргыз маселеси жөнүндө, кыргыз мамлекеттин маселеси жөнүндө сүйлөшөйүн деп атам. Себеби сиз ишмерсиз, сиз коомдук ишмерсиз. Сиз өмүрүңүздү ушул Кыргызстандын маданиятына салым кошкон улуу инсан катары. Бүгүнкү күндө ушу уруу маселеси көп күч алды. Мен дайыр жакында жаңылык уктум, сизди Кыпчак уруусунан экен, анан Кыпчак урууларды чогултуп, ушундай бир топ иштерди өткөргөн инсандардын бири деп, сиз өзүңүз кандай карайсыз ушу урууга? Мына көрдүңүзбү? Улуу Кыпчак деген баягы. Төшүңүздө. Буга кандай карайсыз? Мен башында аябай каршы болчумун. Категорически, азыр да каршымын. Бирок төшүңүзгө тагып жүрөсүз. Да, бирок баягы жок. Келди. Себептен атам айткан болчу, жашыруу,
Вот, менин чоң атам баягы качып жүрүп, бала кезинде барын өлтүрүп, бир да айылда бир да кичи адам калган эмес. Вот, чоң атамдын баягы, он такой большой знатный человек был и так далее. Вот, анан качып Ауганстанга чейин барып, анан картаң кезде келип издеп, вот, менин чоң энем ал бостон болот. Вот. Ошо бостон урууга баягы как это, ну, присоединился. Эл болуп, Да, ошол менен жүрүп, атам төрөлгөнү, чоң атам 70 жашта, же кандай ушундай аябай кечки баягы бала болчу. Кеч көргөн баласы экен. Да, то есть атасын эсинде жок. Он такой сиротой вырос. Вот. Бирок баягы эл, баягы билгендер айткан болчу, ушу эки суунун кесилиши ошол жактан баягы чыккан баягы Кыпчактын жеринен деп. Бул Кыпчак деген биз билгенден бул уруу да Кыргыздан чыккан уруу деп атабыз. Да, Кыргыз Кыпчак, Өзбек Кыпчак, Казак Кыпчак, Кавказда Кыпчактар бар, Венгрияда бар. Это дело в том, что баягы это ответвление, каждой племена. Вообще раньше не было. Кыргыз деген это общее, как советский или как американец. Больше всего, конечно, вот кыргызский народ, вот мы, взрослое поколение, больше всего обеспокоены теми появления таких тоталитарных сект. Потому что пайгамбар, улуу пайгамбар айткан болчу, мен өткөндөн кийин дагы канча баягы лжепророки появятся. 73 айткан болчу Мухаммед пайгамбар. И вот появилось очень много сект. Ваххабиты, салафиты, такие там и так далее, я не буду все перечислять, но они, как и в христианстве, как и в других религиях, есть так называемые тоталитарные секты. Тоталитарные секты, это означает, что они агрессивные секты, экстремистские секты. Вот взять, например, тот же ИГИЛ, Даиш, который вывел на берег моря 300 человек, и всем им отрезали голову перед камерами. Это кошмар, это невозможно в 21 веке. Ошондон биз азыр, ведь вот сейчас схватили 10 человек в России, там есть выходцы из Кыргызстана, поэтому вот здесь зараза сидит здесь. Вот. Эгерде бага элге жукса, анан биздин жаштарыбызга что потом будем делать? Они их зомбируют, когда уже вот двое детей, мальчик и девочка в Пскове, взяли, отстреливались от милиции и за себя застрелили. Вот вчера это произошло. Пока будет выяснять отношения, там, СДПК, там Экен, еще кто-то будет выяснять отношения, что мы потеряем всех детей наших. Вы понимаете, что это безобразие, что это страшное творится. Поэтому немедленно надо, прежде всего, культуру вводить. Потому что если мы не возьмемся за умы, за головы, мы совсем другую страну будем иметь. Кепондо был, а ошондо болот. Бардыгы маданияттан башталып атпайбы? Да. Болот ага, мисалы мына азыр өзүңүз жогоруда айткандай ушул урууну коюп, биз ушул улутубузду, кыргыз улутубузду, кыргыз жерибизди сактасак. Менин да бир суроом бар сизге. Мисалы бүгүнкү күндө кыргыз ушу паспортуна кыргыз деген атты алып салуу керек деп атат. Сиздин оюңуз жеке кандай дейсиз? Ну, пока мы не созрели еще к этому. Потому что такое, вот, например, во Франции, там сколько народу, весь мир собран, но они все французами называются. Паспортунда француз деп жазылып Да, турат. француз и все. Поэтому в киргизских паспортах русский, еврей, татарин, чеченец, кто угодно должно записано кыргыз, потому что он гражданин Кыргызской республики. Биз сиз менен дагы көп жолугушабыз деген тилектебиз. Бул биздин биринчи көрсөтүүбүз болсун. Сиздин эл журтка кайрылар сөзүңүз болсо, анда эмесе эфирге кайрылып койсоңуз. Мен эле бир эле сөз, баягы согуш бүткөндөн кийин баары ким отурса, татарбы же оруспу же еврейби отурса, менин бала кезимде баары айтчу, ушу согуш болбосун. Лишь бы не было войны дегенде. Мен да азыр ушундай карап, ушу биздин элибизге согуш эле болбосун. Тынччылык болсун. Тынччылык менен жашайлык.
себептен балдарыбызды өстүрүш керек. Биздин баягы канча жумуш бар. Бүткүл тиги Кыргызстан боюнча. Бир эле Бишкек бар. Бишкектен башка жер бар да. Аларды бар. Вот Сусамыр, например. Сусамыр надо его сделать великолепно визитная карточка Кыргызстана. Вот. Биз бар эле баягы Сүкөлдөн мына Сусамыр бар, Чычкан бар, тиги дагы канча ушундай Арстан Баб кандай сонун жер. Это же надо работать. Вот ошондон жегиси түрүп иштеш керек. Ошол бир эле. Урматтуу Болот ага, биз да сизге мындан ары чың ден соолук каалайбыз. Ошол кыргыз элиңиз менен жериңизде аман эсен, элибиздин жүрөгүнө жылуулук тартуулап, дагы көптөгөн чыгармачылыгыңыз ишке ашып, сонун кинолор тарта бериңиз дегибиз келет. Бар болуңуз Болот ага. Ардактуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен замандаш залкарлар көрсөтүүсү аягына чыгып олтурат. Бүгүнкү көрсөтүүнүн мейманы СССРдин эл артисти, Кыргыз Республикасынын эл артисти, СССРдин мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, белгилүү режиссер, заманыбыздын залкар инсандарынын бири Болот Шамшиев болду. Саламатта калыңыздар.